Шахадату зур, жалгандан күбөлүк берүү. Жалгандан күбөлүк берүү. Сотко чакырат, башка жерге чакырат. Эшмат ташмат ушундай экен, ушуга күбөлүк бересиңби десе, кээ бирлер күбөлүк берип, көп адамдар камалып кетип атат. Чөнтөгүнө бир кагаз кармалып калат, барып ушун радикал бекен десе, радикал экен деп ойлонбойт. Сен үйдө эки балаң бар, анда эки баласы бар. Сенин катының бар, анда сеники да катыны бар. Сен эксперт сурайсың. Сенден барып сурайт, ушу кандай, сен карайсың да, бул жаман экен. Өзү илимиң жок, сала сабатсың сен. Түркий сабатсың өзү сен. Арабча билбейсиң сен. Курандын аракетин өчүрүп, оку десе окушту билбейсиң, Фатихадан башкасын. Фатиханы жаттап алгансың просто. Экспертсиң сен. А, бу жерде ушундай ушундай экен дейсиң. Ал айтып аткан текст Акаид Насафияда бар, мисалы үчүн. Сен аны билбейсиң. Түшүнгө дагы кир керек. Чоң атаң да окуган эмес. Сен окуган устазың да окуган эмес. Сен аны билбейсиң. Бул ширк деп айтасың, бул андай мындай, бул мамилеге түзүлүшкө каршы келип атат деп сен каты эксперттер күбөлүк бересиң, ал 15 жылга камалып кетти. Адам сен өлтүрдүң ошо. Сен өлтүрдүң ошону. Ушундай эксперт толтура бизде. Ошентип камалып кеткендер толтура. Сен аны жаман көрөсүң. Жаман көргөнүң ал башка маселе. Бирок күбөлүккө келгенде туурасын айтканың, урматтуу тууган, эң чоң күнөөлөрдүн бири. Ал ууру жеткен ууру. Бирок ушул маселеде ууру эмести. Көрбөдүңбү, күбөлүк бербе. Башка башка иштерин кошуп келип туруп, ошон үчүн уурдаган болушу мүмкүн деп күбөлүк дагы бербесе. Шариятыбызда сот чакырып сураганда, ушунун уурдаганын көрдүңбү десе, сен айтышың керек, алып атканын көрдүм де. Только уурдап аткан деген сөздү колдонбо сен. Анткени уурлуктун тартиби бар. Сакталып, корголуп турган жерден көрсөтпөй алуу уурулук болот. Бул сакталбай эле турган, балким уурулук эмес, алып атканын көрдүм деп айт, айткан сөзүңө этият бол.